Помню я весной, много лет назад, мне пришла повестка в военкомат, где указ министра сверху был нам дан. Чүй облусунун Кемин районунда Ооган согушунун ардагерлерине арналган монумент орнотулду. Ага жогорку кеңештин депутаты Кожобек Рыспаев, аталган райондун акими, айыл өкмөт башчылары, Ооган согушунун ардагерлери жана аймактардан келген коноктор дагы катышты. Аталган иш-чарага Ооган согушунан курман болгондордун дагы жакындары келишти. Иш-чарада алгач монументти ачуу аз эме болуп, Куран окулду. Иш-чарада Ооган ардагерлерине белектер тапшырылды. Ассаламу алейкум, урматтуу ардагерлер. Ушул Ооган жергесинен Советтик армиянын чыгарганына 31 жыл толуп жатат. Ошого арналган жана ошол менен бирге эле ушу Кемин районунан курман болгон жоокерлерге арналган бүгүн монументтин ачылышы чын жүрөктөн өзүмдүн атымдан, Жогорку кеңештин атынан, Республикалык кеңештин атынан куттуктайм. Ооган согушунун катышуучуларына арналган монумент жерлерде дагы тургузулат. Бул тууралуу Жогорку кеңештин депутаты, Ооган согушунун Республикалык кеңешинин лидери Кожобек Рыспаев билдирди. Урматтуу ардагерлер, мынакей ушуну менен Кеминде бүгүн ачылып атат. Жана 15-не чейин Кара сууда, Майлы сууда, Жалал-Абадта, анан Кербелде дагы ушундай монументтер ачылып атат. Ал дагы ушул 15-не чейин ачылат. Былтыр мына Акталада Бүзүлдө ачканбыз, Кара Алтай шаарында Жайылда ачканбыз. Жерлерде ушундай монументтер Ооган согушунун ардагерлеринин элестерине арналып ачылып келе жатат. Кемин районунан Ооган согушуна 195 жоокер катышкан. Алардын ичинен 4-төө мекенине кайтпай калган. Мындай маалыматты аталган райондун акими Нурлан Шаршеналиев айтты. Кемин районунан 194 жоокер барып, анын 4-ü согуш таласында курман болгон. Алар Актуз айылынан Бурасов Сергей Юрьевич, Дилара айылынан Казыбаев Абдияс Мусаевич, Кызыл Октябрь айылынан Куренкеев Хусейн Калиевич, Чыңгоргон айылынан Орозалиев Казыбек Бекенович. Бүгүнкү күндө Кеминде 95 Ооган ардагери жашайт. Алар райондун ар тармагында эмгектенип, райондун социалдык экономикалык өсүшүнө салым кошуп, бардык коомдук иштерге активдүү катышып келишет. Ооган ардагерлерине арналган иш-чара Кыргыз Республикасынын гимни менен башталып, андан ары концерттик программа менен коштолду. Ооган согушунун ардагерлеринин күнү жыл сайын 15 февралда белгиленет. Быйыл Совет аскерлеринин Ооганстандан чыгарылганына 31 жыл толду. Бүгүн эми биз ушу Кемин районунда Ооган согушунун талаасынан Советтик армиянын чыгышынын 31 жылдыгына карата монумент ачылып атат. Мына менин артымда монумент турат. Бул деген ушу Кемин районунан каза болуп калган согуш талаасында курман болгон жоокерлердин элесине арналып, Ооган согушунун ардагерлери өздөрүнүн күчү менен ушундай монументти коюп, ошонун ачылышына биз келип күбө болуп отурабыз. 31 жылдык мааракеңиздер менен дагы бир жолу учурдан пайдаланып куттуктайм. Иш-чарабыз жакшы өттү деп ойлойм. Аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, эч качан оорубаңыздар. Оставь, браток, стакан, да за тех, кто вечно остался молодым в строю, пали смертью храбрых в огненном бою.